Centera Gold бөлтүрүктүү Канадада сотко берди. Centera теңиз бөлтүрүктүү компания алдында жоопкерчиликти бузгандыкты айыптоодо. Марипов министрлер кабинетине жаңы орун басарларын тааныштырды. Буга чейинки орун басары Деканов ири суммада пара талап кылууга шектелип кармалган болчу. Биякта муфтиятта коррупциялашып бүткөн бияк. Муфтияттын ичи бүт коррупция. Буларды кырышып айтқан ким? Прокуратура, ГКМБ. Муфтийди тандоо ызычуулары менен башталды. Ызычуу кылгандар муфтийди эл тандасын деп талап коюшууда. Ошо бозийде качан ошо акыйкаттыкка жетмейинче ушул бойзу жерде турат, биз да ушул жерде турабыз. Ал эми бул жердеги жергиликтүү тургундар кечкисин ушул жерге түнөп калуудан чочулап турушат. Ошол күндүзү келип, кечиндеси ошол тууган уруктарынын, жакындарынын же болбосо ошол тынч аймакка кетүү аракеттерин көрүшүүдө. Өз көлөкөлөрүнүн кооптонуп калган максаттыктар кечкисин башка айылдарга барып баш калкалашууда. Күйүк жеткетпеген айылдын куну учуп, 4 тубалынан башка эч нерсеси калган эмес. Саламатсыздарбы, Нур телеканалынан Нур Ньюс маалымат программасы. Сиздер менен мен Арзымат Аланов, кесиптештер менен биргеликте күндүн негизги окуяларын тааныштырабыз. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын бүгүнкү маалыматына караганда, кечетен бери Кыргызстанда бул илдеттен дагы 6 адам каза болду. Көз жумган бейтаптардын 3-өө Бишкекте, 3-өө Чүйдө катталды. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан каза болгондордун расмий саны 1735 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирустагы 298 адамдан табылды. Алардын эң көбү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда. Өлкөдө бул оору жуккандардын расмий катталган саны 101 000 адамга жетти. Бир күндө 311 адам айыгып чыкты. Азыр ооруканада 1551 адам жатат. Дагы 2459 бейтап үйдөн тараланууда. Маалымат үчүн айта кетсек, Бишкекте жана Ошто коронавируска каршы эмдөө пункттарынын айрымдардын иш убактысы узартылды. 21 майда Саламаттык сактоо министрлиги кабарлагандай, Бишкекте 4 бейтапканада эмдөө эртең мененки 8-де башталып, саат 23-кө чейин уланат, калгандары саат 17-ге чейин иштейт. Буга чейин эмдөө бөлмөлөрү саат 9-да ачылып, 16-га чейин иштеп жаткан. Сокулук районундагы үйлөрдүн биринен 40 уру, 7 дубан ынтымагы коомдук кыймылынын лидери жана 10 мүчөсү баңгизат менен кармалды. Билдирүүгө ылайык, 19 май күнү Ички иштер министрлигинин тийиштүү кызматтары баңгизат сатууга жана уюштурууга катыштыгы бар деген ишек менен Новопавловка айылындагы үйлөрдүн бирине тинтүү жүргүзгөн. Натыйжада аталган кыймылдын лидери делген 51 жаштагы жаран кармалып, кийип жүргөн спорттук күрмөсүнөн 2,5 грамм кара куурай табылган. Аны менен кошо үйдүн ичинде кыймылдын 10 жигердүү мүчөсү отурган. Алардын кичүүсү 28, улуусу 57 жашта экени айтылат. Тинтүүнүн жүрүшүндө жайкы ашканадан бөтөлкөдөн тамеки тартуу үчүн колдо жасалган шайман, кендир, жыттанган өсүмдүк табылган. Андан сырткары мончонун кийинүү бөлмөсүнөн Хьюго аттуу кызматтык ит 427 грамм марихуана салынган баштык тапты. Ал эми кармалгандардын биринин чөнтөгүнөн 3,5 грамм кара куурай чыкты деп айтылат маалыматта. Көлөндүрүү учурунда 10 жаран баңгизатка мас абалында болушканы аныкталган. Кумтөр алтын кенин иштеткен Centera Gold компаниясы Кыргызстан бийлиги Кумтөр Gold компаниясыны тыштан башкаруу кылып дайындаган теңиз бөлтүрүктү Онтарионун жогорку сотуна берди. Centera Gold теңиз бөлтүрүк компаниянын директорлор кеңешинин мүчөсү катары компания алдында алган жоопкерчилигин бузду деп жатат. Centera Gold теңиз бөлтүрүктүн Кумтөр алтын кенин башкарууга түз жана кыйыр түрдө аралашуусуна, компания алдындагы милдеттенмелерди бузуу аракеттерине мындан ары катышуусуна бөгөт коюуну көздөп жатканын белгиледи. Ушул күнгө чейинки маалыматтар боюнча компанияга белгилүү болгондой, теңиз бөлтүрүк Centera Gold компаниясынын директорлор кеңешинин мүчөлүгүнөн кеткенге чейин Кыргызстандын өкмөтү жана башка тараптар менен мурдагы инвестициялык келишимдерди бузуу аркылуу Кумтөр алтын кенине көзөмөлдөө тартып алуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Теңиз бөлтүрүк бул тууралуу Centera'га кабарлады.
башалаган эмес. Центра Gold компаниясы Кумтөргө тыштан башкаруу киргизилгенге чейин 12 майда Кыргыз алтын ишканасы 3-чү тарапка жөнөтүлгөн төлөм тууралуу жасалма инструкция аркылуу 29 миллион доллардын которууга аракет кылды деп айтылды. Ал эми Кумтөр Gold компаниясынын тыштан башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүк Центра Gold'тун аны Онтариодогу сотко бергенин дискредитация кылуу аракети катары баалады. Ал өзүн кызматтык көрсөтмөдөн жана укугумдан аша чапкан жокму дейт. Активист Мелис Аспековго улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет 14 майда жазык кодексинин алдамчылык деген беренеси менен экинчи кылмыш ишин козгогону белгилүү болду. Бул иштин алкагында бүгүн 1 май райондук сотунда Аспековдун бөгөт чарасы каралууда. Тергөөнүн маалыматы боюнча ал 2016 жылы bir жарандан батир алып, акчасын бербей койгон. Мелис Аспековдун жактуучусу Сергей Манукян тергөөчү аны номер 1 тергөө абагына которуу боюнча өтүнүш келтиргенин айтты. Мелис Аспековду 8 январда атайын кызмат кармаган. 10 январда 1 май райондук сотунун чечими менен ал жана дагы бир активист Улан Жураев Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинин арызынын негизинде камакка алынышкан. УКМКлар бул ишканадан 250 000 доллар талап кылганын сотко чейинки териштирүү жазык кодексинин опуз алап талап кылуу беренесинин негизинде жүрүп жатканын билдирген. Кийин Жураев үй камагына чыгарылган. Аспеков азыркы президент Садыр Жапаров президенттикке талапкер катары шайлоого катышып жатканда анын штабында чүй боюнча координатору экенин айткан. Жапаров Аспеков шайлоо штабында иштебейт деп 10 январда билдирген. Президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыктарга ылайык президенттик администрациянын бир катар түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилери дайындалды. Мамлекет башчысынын жарлыктарына ылайык төмөндөгүлөр дайындалды. Адлет Жанузаков президент администрациясынын коргоо, укук тартиби жана өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы, Эркин Сазыков президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын талдоо иштери жана маалыматтык камсыздоо бөлүмүнүн башчысы. Назирбек Бөрүбаев министрлер кабинетинин чек ара маселелери боюнча атайын өкүл болуп дайындалды. Чоң мамлекеттик кызматта иштеген атка минелер коррупцияга шектелип камалып жатышат. Алардын бири Азамат Дыйканбаев. Ал кеше УКМК тарабынан колго түшкөн. Атайын кызматтын бул аракетин сын көз караш менен карагандар болууда. Ушул эле маалда колдогондор да жок эмес. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Министрлер кабинетинин төрагасынын мурдагы орунбасары, мурдагы санариптик өнүктүрүү министри Азамат Дыйканбаев 2 айга камакка алынды. Мындай чечимди бүгүн 21 майда Бишкек шаарынын 1 май райондук соту чыгарды. Сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында Дыйканбаев 20 июлга чейин УКМКнын абагында болот. Маалым болгондой, ал коррупцияга шектелип кармалган. Белгилей кетсек, Дыйканбаевдин үстүнөн коопсуз шаар долбоорунун 2 этабын ишке ашырып жаткан чет элдик компаниянын өкүлү арыз жазган. Анда келишимде аткаруу мөөнөтүн жылдыруу маселесин чечип берүү үчүн Дыйканбаев акча талап кылган. Бул тууралуу жарандык активист Улук Маматаевдин айтымында калыптанып калган система менен кете берсе коррупция улана берет. Жана Дыйканбаевдин бул иши жалпы Кыргызстанды терс жактан көрсөттү. Кечекеле көрүнүш эмес да, бул деген буга чейин да болуп келген мындай коррупциялар мындан кийин да боло берет. Эгерде ушул система менен биз кете берсек, бул көрүнүш улана берет. А кечеки эми мурдагы жумуш айтканда первый вице-премьер болуп атат да, мындай айтканда бул аябай чоң должность. Бул Кыргызстан бир эле карапайым элдин арасында эмес, бул деген мына эл аралык деңгээлдеги бир мындай жаман көрүнүш. Бунун артында Кыргызстан өзүнүн жакшы жактарын көрсөтө алган жок. Ошондой эле өлкөдөгү болуп жаткан кырдаалдардан улам коомчулук кызматка жаштар коюлуусун айтып, 10 жылдап саясатта жүргөн атка минерлердин кетүүсүн талап кылып келишет. Бирок жаштар деп ураан чакырганыбыз менен арасында алкымы чоңдор кездешип, жемкорлукка шектелгендер болууда. Мына ошол себептен мамлекеттик кызматка келген кадрдын жүрөгүндө ыйман, патриоттуулук сезими болушу керек дейт Маматаев. Коррупция деген бул кары жашка карабайт. Кадрдык бүгүнкү күндө жетишпестик, анан биринчиден кадрдык талаш болуп атат биздин мамлекеттин ичинде. Ошонун азабынан дагы кээ бир адамдар жапа чегип калышы мүмкүн. Бирок муну мындай кылдат изилдеп чыгыш керек. Эгерде
жөндөн жөн жала жаап кармаганы аныкталган болсо, анда кармаган тараптагы жоопко тартылыш керек. Бул мамлекет деген баягы 2 адамдын же 3 адамдын ортосундагы бийлик талаш эмес. Бул деген жалпы элдин тагдыры турат бул жерде. Ошону ойлонуш керек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы коррупция менен аеосуз күрөшүп жатабыз деп жатат. Бирок алардын мындай аракетинен жыйынтык көргөн жокпуз. Иш козгоп камайтта кайра эле соттон чыгып кетишет. Жемкорлук менен күрөшүп жатабыз деген түшүнүктү киргизүүнүн амалы десек туура болот дейт жарандык активист. Алар ГКМБ каалаганын алып барып камайт, каалаганын бошотот, кааласа жылдап баткандар бар. Жылдап жаткандар бар. Кана көп эле коррупционерди камап койдук дейт. Эмне болду результаты? Пандемия боюнча камалды эле, эме боюнча камалды эле, көп эле резонанстный иштер бар да камалып эле жатат да. Алар эмне бюджетке акча таап атабы же тиякта тергөөчүлөр эле саап атабы буларды? Ошону ачык айтыш керек, ачык. Азамат Дыйканбаев кызматынан бошотулгандан соң анын ордуна Дастан Догоев санариптик өнүктүрүү министри болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койгон. Бигимай Сталбекова, Аскар Маратов, Нур Ньюс, Бишкек. Айта кетсек, бүгүн Дастан Догоев министрлер кабинетинин төрагасынын ордун басары санариптик өнүктүрүү министри болуп дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы кабарлады. Дастан Догоев буга чейин маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы болуп иштеген. Эскерте кетсек, мурдагы санариптик өнүктүрүү министри Азамат Дыйканбаев ири өлчөмдө пара алып жатып кармалганы маалым болгон. Ал бүгүн убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Баш коргоо чарасын 1-май райондук соту карайт. Кыргызстанда ушул айдын аягына чейин мусулмандар дин башкармалыгынын муфтии Алымдар кеңешинин жаңы чакырылышы шайланганы турат. Муфтий болгусу келген 6 талапкер сынак тапшырышат. Бирок муфтийди шайлоо ызычуулар менен башталды. Кененирээк кийинки сюжетте. Барыңар, жада калса муфтиятты да коррупция басып кеткен деген элдин арасында муфтиятка да ишенич жок. Мына кыргыз эли талап кылып атат. Муфтият реформа болсун, прокуратура реформа болсун, сот реформа болсун деп. Ана мына аксакалдарыбыз кайдагер эмеспиз деп келиптир. Бүгүн Кыргызстан дин башкармалыгынын алдына онго чукул жаран чогулушту. Алар боз үй тигип нааразычылык акциясына чыгышкан. Чогулгандар муфтийди шайлоо таза ачык айкын өтүүсү керек деп жатышат. Дегенибиз талапкерлер эл алдына чыгып, өз программалары менен тааныштырышы керек дешүүдө. Анан азыр булар ичиндегилер бул кишилердин айтуусу боюнча бүт жашыруун, тымызын, жеңичинен бүтүрүп атат да иштин баарынча. Биздин талап бир эле ачык эле болсун. Кимдин кандай программасы бар, эмне ою бар, мурун ким кандай кылмыштарга аралашкан. Мына келгиле ушул жерге. Элдин астына чыккыла, мына мен. Эмне үчүн бир эле күчкө чече бериш керек аны. Бир уюшкан кылмыштуу топ. Биякта муфтиятта коррупциялашып бүткөн бияк. Муфтияттын ичи бүт коррупция. Буларды кырышып эткен ким? Прокуратура, ГКМБ ушуга чейин бияктан отметкага отургусу отметка алып келген. Анын кыргыз эли баары эле билет. Митингге чыккан жарандардын эң негизги талабы бул муфтийди Алымдар кеңеши эмес, эл шайлашы керек деп жатышат. Ошондо гана коомго жакын коррупциядан алыс адам келет. Антпесе бул кызматка келген адам каржылык иштерди тескери жакка иштетип жиберүүдө дейт. Өтпөйт бүгүн. Эл булар өзлөрүнүн ал өтпөйт. Өз ата жүле бар картөдө байлашмаган. Өзлөрүнүн кишини алып келет. Болбойт, кайта мурунку жолго. Ал болбош керек, эл шайлаш керек. Жалпы эл шайлап ачык өтсө анан ошондо барып болот. Сиз сунуштап аткан кандидаттар барбы ушу? Жок, мен просто ачык келдим элдим. Чакырып атам. Келдин, эл шайлар, анан келсин, мен кандидат кое элекмин. Эл шайлаган ошо болот. А булардын шайлаганы болбойт. Булар өзлөрүн шайлашып атыр. Вот ошо. Нааразы тараптын талабын угуу үчүн муфтият тараптан эч ким чыккан жок. Айтылган дооматтарга жооп алууга аракет жасадык. Бирок имараттын ичи жымжырт. Кыймылдаган адам көрүнбөйт. Аз биз муфтияттын өзүнөн дагы комментарий алууга аракет жасайбыз, бирок негедир бул биз ичкери киргенибизде бул жерде атайын нөмөттө турган адам дагы жок экен. Бул жак жабык, буга чейин пресс-службасы менен байланыштык, бирок эч ким чыкпай жатат муфтияттын ичинен.
Бирок анткени менен бүгүнкү митингде айтылган талаптарга каршы чыккандар да болду. Алар бул жерге келгендердин ою азчылыкты түзөрүн айтып, келтирилген жүйөлөр негизсиз экенин билдиришти. Мисалы бул бардык мусулман Кыргызстан боюнча бул мисалы саналуу эле адамдар чыгып атат да азыр. Булар ушинтип эле кантип эле бул кайра неме кылып койбосун да. Мындай мисалы муфтилерди жамандап атат. Бул туура эмес деп билем да менчи. Боз үй тигип даярдык көргөндөр эгер тандоо таза өтпөсө акцияны улантканыбыз уланткан дешүүдө. Ал тургай татыктуу талапкер келмейин, ушул жерде түнөйбүз. Качан элдин купулуна толгон жетекчи келет, ошондо гана тарайбыз деген позицияда турушат. Ошо боз үйдө качан ошо акыйкаттыкка жетмейинче ушул боз үй жерде турат, биз дагы ушул жерде турабыз. Эгер өздөрүн мына азыр курултай кылабыз деп атышса, шайласа дагы биз муну кетирбейбиз. Жаңыдан шайланганын дагы кетиребиз. Себеби эл тараптан келиш керек. Бузукулар, уурулар, коррупционерлер тарабынан шайланбаш керек муфтий. Маалымат катары айта турган болсок, муфтий болуу ниетин 8 адам билдирип, 6 талапкердин документтери туура келген. Алар Нурбек Токтогулов, Султанали Гапуров, Шүкүр Исмаилов, Нематали Жээнбеков, Ниязалы Арипов жана Убайдулла Сарыбаев. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын уставына ылайык муфтий 4 жылга шайланат. Азыркы учурда муфтийдин милдетин Жоробай Шергазиев аткарууда. Ага чейинки муфтий Максатбек Ажы Токтомушев башкармалыктагы мыйзамсыз финансылык иштер боюнча козголгон кылмыш ишине шектүү катары кармалган. Баш коргоо чарасы каралган учурда аны райондук сот жашаган жеринен башка аймакка чыкпоо тилгаты менен бошоткон. Жоодар Бузумов, Нурбек Жеңишбек уулу, Нурньюз, Бишкек. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын имаратынын алдында митинг өткөрүп жаткандар Алымдар кеңешинин өкүлү менен сүйлөшкөн соң ал жерге тиккен боз үйдү чечишти. Буга чейин 10 киши муфтияттын алдында нараачылык акциясын өткөрүп, ошол эле жерге боз үй тигишкен. Алар муфтийди Алымдар кеңеши эмес, Кыргызстандын ар кайсы райондорунда жашаган эл шайлашы керек деген талаптарын коюшкан. Чогулгандар бул талабы аткарылмайынча боз үйдү чечпей турганын билдиришкен болчу. Өз көлөкөлөрүнөн кооптонуп калган максаттыктар кечкисин башка айылдарга барып баш калкалашууда. Күйүк жыт кетпеген айылдын куну учуп, бейпил жашаган турак жайлардын 4 тубалынан башка эч нерсеси калган эмес. Элиттиктердин көксөгөнү чек араны тактап, зым тартып берүүсүн талап кылышууда. Каргашалуу күнгө дээрлик 1 айга чукул убакыт болгону менен али күнгө чейин кооптонуудан арыл элек тургундар. Максат айылындагы жашоочулар менен кабарчыбыз баарлашып кайткан. Тажик тараптын кол салуусунан кийин Максат айылындагы күйгөн үйлөр сүрдүрүлүп, ордуна жаңы турак жайлар түптөлөрү күтүлүүдө. Бирок жергиликтүүлөр күйүк жыты кетпеген айылда жашоодон кооптонуп турушат. Алар турак жайларын коңшу жашап, бир көчөдө чогуу жүргөн, жакшылык жамандыкта карым катнашта болгон тажик коңшулары өрттөгөн айтышууда. Ооба тааныдым. Мен кошуналарым жүрөт. Кошуналарым мына биз кыргыздарды жеңдик. Жеңиш биздики деп атат. Бүт үйлөрдү күйгүзүп, өздөрү видеого тартып, өздөрү бизге жөнөтүп атпайбы? Өздөрү жөнөттү. Аны биз көргөнүбүз жок. Бийитте кыргыз калган эмес. Баардык кошуналар, баардыгыбыз качып кеткенбиз. Кулундуга барып, Кулундан Исфана түнү менен качып кеттик. Түндө саат 12-де жеткенбиз аягы. Элдин баардык көчө жык машина менен качып кетип атат. Чаң асманга көтөрүлгөн. Элдин баары ызычуу, баардыгы орозо, колунда сумка, колунда касасы менен кетип атат. Тамагы менен. Азыр ооз ачарга тамактарын көтөрүп алышыптыр. Ушундай кыйын болду бизге. Момун Эгембердиев кандуу окуяда бир тууган агасын жоготту. Ал ошол күн азыркы убакка чейин көз алдында турганын айтат. Агасы үйдүн ичинде болгондуктан бөлмө ичинен ок тийип, жансыз денеси күйгөн турак жайдын ичинде калып кеткен. Максаттыктар үчүн 29 апрель эстен кеткис каргашалуу күнгө айланды дешүүдө. Өз үйлөрүндө калуудан чоочулап, күндүн көзү батканда башка айылдарга кетүүгө шашышууда. Ичинде сыртка чыгышка неме шанс жок эди. Илажы жок эди. Мен да шетте жумуш кылып жүрөт эдим, мал немелерди карап. Шерде. Мен ал сыртта калып кеттим. Ичкерде ким бар? Ичкерде акам. Мен да бир панага кирмекчи болдум, эле киришке болгоду да, илажы жок эди. Өз үчүн чогуу орун алган мына ошол Максат айылында бул убакка чейин жалпысынан ошол 80ден ашуун турак жайлар күйүп, ал эми жарандар жаракат алып, айрымдары каза дагы болгон.
Ал эми бул жердеги жергиликтүү тургундар кечкисин ушул жерге түнөп калуудан чочулап турушат. Мынакчы өзүңүздөр көргөндөй бул жерге Максат айылынын тургундары ошол күндүзү келип, кечиндеси ошол тууган уруктарынын, жакындарынын же болбосо мына ошол тынч аймакка кетүү аракеттерин көрүшүүдө. Азыр дагы мына ошол Максат айылында кеч кирип калды. Ошол жергиликтүү тургундар коопсуз аймакка кетүүнүн аракеттерин көрүшүүдө. Максаттыктардын ой тилектери жана жашоого болгон көз караштары илгери үмүттөрү өчүп баратканын, чектеш аймакта чек ара чечилбесе, мындан ары бул көрүнүш кайрадан кайталана берүүсү толук ыктымал дешет. Ортодо тосмо жок болгондуктан жолдору, базары баарын орток пайдаланышат. Бул үй авам үй болгон, бул 4 комнаталуу үйлөр, 5 комнаты, ортосу зал болгон. Ушул комнатасы да кухнясы болгон да. Битти камыр кылып, жеңем эми нан жабайын деп аткан. Балдары мектептен келген. Ошентип эле болсо пас жактан октор чыгып, камырыны калтырып, үйдөн чыгып кеткен, эчтекесин ала алган эмес. Камырлар деле нанын жаба албай калып качкан, күйүп, монтип пушуп калыптыр. Чек арага чектеш жербиз биз. Могу көчөбүз чек ара. Артыбызда тажиктер бар, балдарыбызды кое албайбыз. Бетте балам авамдын 4 баласы болгон. Улуусу кыз, ондан кийинкиси бала. Биринчи чек ара чечилбесе, үй курбай эле койсоңуздар. Жогору жакка кайрылат элем. Мамлекет тарабынан тургузулуп берилет деген турак жайларга деле көңүлдөрү көтөрүңкү эмес. Алардын көксөгөнү эки өлкөнү бөлүп турган болгону тикен зым тартылып калса дешет. Эгерде өлкө жетекчилери тарабынан аймактарды чектеп бөлүп берсе, максаттыктардын коопсуз, тынч жана бакубат жашоосуна өбөлгө түзүлмөк. Апрель айынын этегинде орун алган тажик тараптын кол салуусунан жүздөгөн үйлөр күйүп, 36 жаран жашоо менен кош айтышкан. Таткашабдан Адилет Нышанбаев, Нурньюз. Өлкөдөгү билим берүү сапаты учурда жакшы эмес. Буга дүйнө жүзүндөгү жүрүп жаткан эпидемиологиялык шарттын таасири да бар экенин эске алуу керек. Бирок эң негизги маселеси болгон билим берүү сапаты эгемендүүлүк алгандан бери көтөрүлүп келет. Буга методиканын өзгөрбөй жатканы себеп болууда дешет адистер. Андан сырткары бул тармакка жетишерлик шарттын түзүлбөй жатканы айтылууда. Өлкө эгемендүүлүк алгандан берки көйгөйлүүдө эсептелген негизги маселе билим берүү тармагы болуп келе жатат. Бул жылдар аралыгында билим сапатын жакшыртуу маселелери көтөрүлүп келгени менен анын жемиши болбой жатканы айтылууда. Буга билим берүүнүн методикасынын бир багытта болбогону себеп дешет адистер. Билим сапатын жакшыртуу үчүн реформа да жасалып келди. Анткени менен программа толук өзгөрүлмөй сайын реформа жасоонун жыйынтыгы өзгөрүүсүз болуп жатканын Жолдошбек Бөтөнөев белгилейт. Бизде реформа десе Кыргызстанда министрди алмаштырып коюшат. Ичи бардыгы алып кетет. Андай болбойт да реформа дегенчи. Реформа дегенде да биринчи кадрлар ошол иштей албады, аларды министрдин баш кылып иштен айдаш керек. Эгерде Кыргызстандын өнүгүүсүнө пайдасы тийбеген эле окууларды окутуп аткан болсок, анда биз жөн эле кимдир бирөөнү эле багып атабыз. Мугалимдерди деле студенттин контрагын алып, мугалимге айлык кылып берип багып атабыз. Бизде азыр конкреттүү билбейбиз да, мисалы Кыргызстан боюнча орус тилчилердин саны мынанча штук азыр резервде турат. Эгер орус тилчи мугалим керек болсо, жөнөтөбүз деген саясат жок. Кыргыз өлкөсүндөгү билим сапатына акыркы 2 жылда болуп жаткан пандемия шартыда таасирин тийгизбей койгон жок. Билимге муктаж болгон балдардын жана келечекте адис ээлеринин билим алуусуна терс таасирин берип жатканы айдан ачык. Мындан улам билим берүү тармагынын өнүгүүсүнө да жакшы шарттардын жаралуусу эң маанилүү маселе экенин Ош шаардык кеңешинин депутаты Гүлсана Эсенбаева айтып жатат. Биз онлайн окуп калдык. Мурдагы сапатсыз билим дагы төмөндөп кетти. Эми ага чейин ойлонот элем, ар бир иш сапаттуу жыйынтык бериш үчүн же болбосо талап кылыш үчүн аларга шарт түзүшүбүз керек экен. Шартты түзүп туруп талап койсок, бул бир башкача болот экен да. Анан бүгүнкү күндө окутуп жаткан мугалимдердин жоопкерчилиги чоң. Билим берүү багытынан башка алардын жүрүм-туруму үчүн да окутуучулар жооптуу болуп келет. Бирок муну менен мугалимдердин ишмердүүлүгүнө чектөөлөрдү киргизип жатканын айтышууда. Мындан улам балдардын билим алуусуна ата-энелердин да жоопкерчилигин күчөтүү керектиги белгиленет. Биз азыркы күндө мугалимдердин путу колун аябай тушап койгонбуз. Себеби ата-эненин жоопкерчилигине караганда мугалимдин жоопкерчилиги аябай чоң. Мугалим болгону 5 саат гана балага көзөмөл жүргүзө алат.
үйүндө барып тополоң болгон үчүн дагы мугалимди кысымга алат. Окуучунун аркасынан мугалим ошого жооп берет дегенди токтотушубуз керек да. Ошол 4 сааттын ичинде да наоборот ошол мектепте жакшы жүрбөгөн тарбиясы үчүн ата-энеси жооп бере турган кылышыбыз керек. Ошол ата-эне мугалимди ата-эне эмес, азыркы күндө окуучу да сыйлабай калды. Мен ойлойм, биринчи өчүрөт мугалимди сыйласак биз ошондо гана алдыга умтула алабыз да. Дүйнө жүзүндөгү пандемия шарты билим берүү тармагынын өсүүсүн тушап койду. 2 жылдан бери окуучу жана студенттер арасат жолдо билим алууга аргасыз. Бул жылы да онлайн шартта билим алып, жылды жыйынтыктап жатышат. Ал эми алдыда тапшырылуучу экзамендерде онлайн түрүндө жүргүзүлүп, акыркы коңгуроо салтанаттарын өткөрүүгө өлкө боюнча тыюу салынат. Акыркы коңгуроонун майрамды республика боюнча онлайн режимде өтөт. Кечээ ушу кырдаал боюнча Бишкек шаарында өтөбүз деген сөз чыккандан республикалык штаб аяга дагы тыюу салынды. Себеп эшикте кырдаал ушундай пандемия болуп атат. Экинчиден, жалпы мамлекеттик экзамен боюнча 9-11 класстык ал өтөт. 2 июндан баштап 13-на чейин, бирок башка форматта өтөт. Учурда оор кырдаалга кептелген Баткен жергесиндеги чек арага чектеш айылдарда билим берүү тармагы аксап турат. Буга байланыштуу жаңыдан дайындалган билим берүү министри өлкөнүн түштүк аймагына иш сапары менен келген. Алардын билим сапатына көмөк көрсөтүү үчүн аракеттер көрүлөрүн убадалап жатат. Анан мамлекет башчысы чече турган, башка бир министерство, ведомстволор чече турган маселелерди biz Bişkek'e barıp birgeleşip çeçeriz deyip süйлөшүп aldık. Kuday buyursa 1 sentyabrga çeyin biz Nurmatlı Prezidenti Sadır Japarovich, Nurgojoyevich Japarov aytkanday 1 sentyabrda bu mekteplerin bari kalığına gelip kadımkidey jabdulanıp 1 sentyabrda толук кандуу iş başlaganга dayır boluş керек деген tapşırmasın atkarudağı bizden milletimiz, bizden işimiz. Ошон үчүн мен bu жолу түштүк регионуна келгенимдин эң негизги максаты ошо болчу. Эскертсек, өткөн жылы март айында башталган эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу билим берүү багыты онлайн шартында жүргүзүлүп жатат. Бул жолкусунда да жылды жыйынтыктоочу салтанаттарды өткөрүүгө тыюу салынып, мамлекеттик экзамендер онлайн тапшырылат. Нурзада Сыдыкова, Элдар Өмүрбек уулу, Нурньюз, Ош шаары. Түштүк Кореянын BC Group компаниясы Бишкекте коронавирусту аныктоочу ПЧР лаборатория ачууда. Бул тууралуу бүгүн министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов менен жолугушууда компаниянын жетекчиси Пак Хёрин билдирди. Анын айтымында EpsiLab деп аталган бул лабораторияда бир күндө 14 000 адам ПЧР тест тапша алат. Жыйынтыгы 1 саат ичинде даяр болуп турат. Марипов менен кореялык ишкердин жолугушуусунда гидроэнергетика, медицина, фармацевтикалык өндүрүш, магнит карталарын жана төлөө жабдыктарын жасоо жаатында кызматтар маселелери талкууланды. Кыргызстанда коронавирустан 1,5 миңден ашуун адам каза болду. Оору жуккандардын расмий саны 100 миңден ашты. Илдетти аныктоо үчүн бейтаптар жеке жана мамлекеттик лабораторияларга кайрыла алышат. Кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргызстандын курама командасы Poland Open рейтингдик эл аралык мелдешине катышат. Бул тууралуу Жаштар иши, дене тарбия жана спорт агенттиги билдирди. Мелдеш 8-14 июнь күндөрү Варшава шаарында өтөт. Спортчулар мелдешке даярдануу үчүн 22 майдан 7 июнга чейин Таллин шаарында өтө турган эл аралык окуу машыгууга катышат деп айтылат билдирүүдө. Машыгуу жыйынына Айсулуу Тыныбекова, Айпери Медет кызы, Мерим Жуманазарова, Нураида Анаркулова жана Назира Марсбек кызы катышаары белгилүү болду. Кыз келиндер күрөшү боюнча курама команда Жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттикке караштуу спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциясы тарабынан жөнөтүлөт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Нурньюз маалымат программасын көрдүңүздөр. Эгерде эфирде толук көрүүгө жетишпей калсаңыздар, бизди интернет баракчаларыбыздан да тапсаңыздар болот. Даректер экранда көрсөтүлгөн. Ал эми өлкөдөгү орунду алдын алуу үчүн үйдөн чыгаарда сөзсүз түрдө бет кап табууну унутпаңыздар. А мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.